Оштун экс-мэри Кадырбаевдин ийнесин токмоктоду деген шектүүлөр кармалды. Ош шаарынын мурдагы мэри Айтмамат Кадырбаевдин ийнесин сабоого шектелип 2 адам кармалды. Бул тууралуу шаардык милициядан билдиришти. Эске салсак, 11 январга караган түнү калаанын түштүк-чыгыш кичи районунда Улан Райымбеков ур-токмокко алынганы маалым болгон. Аны сабоого кылмыштуу топтун Казак каймана аты менен таанымал мүчөсүнүн тиешеси бар жогу такталып жаткан. 15 январ күнү шектүү катары Өзгөн районунун 34 жаштагы тургуну жана Алай районунун 28 жаштагы жашоочусу Ош шаарынан кармалды. Алардын биринин жанынан травматикалык тапанча табылып, курал далил катары алынды. Учурда сотко чейинки өндүрүш иштери жүрүп жатат. Шектүүлөр убактылуу кармоочу жайга киргизилди дешти милициядан. Ооруканага түшкөн жабырлануучунун абалы туруктуу. Ат башыга 10 чукул завод-фабрика куруу пландалууда. Нарын областынын Ат башы районуна курула турчу логистикалык борбордо соодага эмес өндүрүшкө басым жасалат. Бул тууралуу курулуштун инвестору Ат башы Кыргыз-Кытай эркин соода аймагы жоопкерчилиги чектелген коомунун жетекчиси инвестор Эмилбек Абдыкадыров маалымат жыйын учурунда билдирди. Анын айтымында логистикалык борборду курууга 176 гектар жер ижарага берилген. Бөлүнгөн аянттын 80 гектарына 10 чукул завод-фабрика куруу пландалууда. ЭАПке киргенден кийин биз жаңы технологияларды чыгарган завод-фабрикаларды салышыбыз керек. Мисалы, азыркы учурда Белоруссияда жогорку технологиялык 50 завод бар. Жок дегенде бул зонага 10 чукул завод салууну көздөп жатабыз. Мисалы, телефондун мониторун чыгара турган компания менен азыркы тапта сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Бул компаниянын учурда 5 өлкөдө филиалы бар экен. Бизге да ачкыла деп жан үрөп жатабыз. Ошондой эле жашылча жемишти 2 жыл өзүндөй кылып сактаган кампа салынат. Бул боюнча англиялык компания менен сүйлөшүү болуп жатат. Эл аралык деңгээлдеги көргөзмө борборун куруу да планда бар. Ага азыртан эле түрк, белорус, казак, араб өлкөлөрүнүн өкүлдөрү акча салууга даяр экенин билдиришти, деди Абдыкадыров. Анын айтымында курулуш иштеринин биринчи этабы 2020 жылдын апрель айында башталат. Ал эми логистикалык борбордун өзү толугу менен 8 жылда аяктайт деп пландалууда. Долбоордун сметалык баасы 280 миллион АКШ долларын түзөт. 2019 жылдын этегинде өкмөт башчы Мухамбеткалый Абылгазиев анын пайдубалына капсула салып келген. Бул индустриялык соода логистикалык борбордун инвестору Ат башы Кыргыз-Кытай эркин соода аймагы жоопкерчилиги чектелген коому. Дача суудагы авиакырсык. Жээнбеков жакындарын жоготкон балдар менен жолукту. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков 2017 жылдын 16 январында Сокулук районундагы Дача суу айылында учактын кыйрашынын кесепетинен жакындарын жоготкон балдар менен жолукту. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматынан кабарлашты. Мамлекет башчы кырсыктын кесепетинен ондогон жарандардын, алардын ичинде жаш балдардын курман болушу бүткүл кыргыз эли үчүн трагедиялуу окуя болгонун кайгыруу менен белгиледи. Президент тиешелүү мамлекеттик органдар жана жергиликтүү бийлик тарабынан алардын социалдык тиричилик маселелерин чечүүгө дайым көңүл бурулуп турарын убадалады, дешти аппараттан. Курман болгондордун жакындары президентке ыраазычылык билдирип, көйгөйлөрү тууралуу айтып беришкен. Жолугушуунун соңунда Жээнбеков балдарга эстелик катары китептерди жана электрондук планшеттерди тапшырды. Белгилей кетсек, президент менен жолугушууга Жакшылык Шералиев, Султан Абакиров, Элайым Райымкулова, Мирлан Нурланов, Эрлан Шаршенбеков жана Сайкал Карыпбаева жакындарынын коштоосунда келди. Эске салсак, 2017 жылдын 16 январында Манас аэропортуна жакын жердеги Дача суу айылына таңга жук жүк ташуучу Boeing 747 учагы кулап, 39 кишинин өмүрүн алган. Анын 35-и жергиликтүү тургун болсо, 4-өө чет өлкөлүк учкучтар болчу. Росимбанктын 9 жылга кесилген мурунку орун басарынын 489 миллион сом өндүрүлдү. Жогорку соттун соттук коллегиясы Ленин райондук соту менен Бишкек шаардык сотунун Росимбанктын 9 жылга эркинен ажыратылган мурунку орун басары Андрей Гойхманга чыккан өкүмдү күчүндө калтырып, 489 миллион 153 миң 201 сом өндүрдү. Бул тууралуу Спутник Кыргызстанга жогорку соттун маалымат кызматы билдирди. Гойхман кылмыш жаза кодексинин 233 беренеси менен күнөөлүү деп табылган. Айыптуу болсо да сот кылмыш ишинин мөөнөтү өтүп кеткендигине байланыштуу Гойхманды эркинен ажыратуу чечимин чыгарган эмес. Муну менен катар ал кылмыштуу жол менен акча жегендиги үчүн күнөөлүү деп табылган. Ушул факты боюнча анын мүлкүн конфискациялоо менен 9 жылга эркинен ажыратуу чечими чыккан. Гойхмандан 489 миллион 153 миң 201 сом өлчөмүндө акча өндүрүү каралды деп айтылат маалыматта. Финпол билдирген
келтиргенде 2018-жылы кылмыштуу топ россиялык банктар аркылуу кыргызстандык Росимбанктагы ортомчу фирмалардын эсебине 3 миллиарддан ашык рубль которгон. Салык төлөбөө үчүн сырткы экономикалык ишкерлик жүйөсү менен жасалма документтердин негизинде акчалар Россияда катталган жана Сейшель аралдарындагы чет элдик компаниялардын эсебине которулган. Бул боюнча экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматы кылмыш ишин козгогон. Сокур болуп калган Илбирсте дарылоого каражат топтоо үчүн эсеп ачылды. Таластан табылган бала Илбирсте дарылоого каражат топтоо үчүн эсеп ачылды. Бул тууралуу Айлана чөйрөнү коргоо жана Токой Чарба агенттигинен билдиришти. Маалыматка караганда, жалпыга маалымдоо каражаттарына жаракат алган Илбирс тууралуу кабар тарагандан кийин анын экинчи операциясына жардам көрсөткүсү келген адамдар кайрыла баштаган. Көпчүлүктүн суранычы менен Илбирстин дарылануусуна акча топтоо үчүн эсеп ачылды. Ага каалоочулардын бардыгы каражат которо алат. Агенттик болсо Илбирстин абалы тууралуу юридикалык жана жеке жактардан түшкөн каражат боюнча маалымат берип жатат, дешти агенттиктен. Эсеп ачуу маселеси боюнча агенттиктин директору Мирслав Аманкулов РСК банкынын өкүлү Айчүрөк Жакыпова менен жолуккан. Илбирсти дарылоого Жакыпова 50 000 сомдук сертификат тапшырган. Учурда Айлана чөйрөнү коргоо жана Токой Чарба агенттиги укук коргоочулар менен биргеликте Илбирсти аткан мыйзам бузуучуну издеп жатат. Бакка чыгып алып жарадар жырткычты 9 январь күнү Таластын тургундары кармап ветеринарларга өткөрүп беришкен. 2 жашка да чыга элек Илбирс Бишкекке алынып келинип операция жасалган. 1,5 саатка созулган операция учурунда жаныбарлардын башына 70 чачма ок тийген аныкталган. Анын 18-ин гана алып чыгышкан. Чачма октун баарын чыгарууга такыр мүмкүн болгон эмес. Ветеринарлар октун калганы зыянсыз болуп этке бүтүп калат же организм акырындап сүрүп чыгарат деген ишенимде. Ошол эле маалда коргоошун зыянын тийгизиши мүмкүн деген божомолдор да бар. Алмазбек Атамбаев жубайы жана 2 уулу менен жолукту. Мурунку президент Алмазбек Атамбаев жубайы Раиса Атамбаева, улуу баласы Сейитбек жана кичүү уулу Кадыр менен жолугушкандыгын Спутник Кыргызстан агенттигине адвокаты Сергей Слесарев тастыктады. Анын айтымында жолугушуу шейшембиде өткөн. Алмазбек Шаршеновдун ден соолугу жакшы, эч нерсеге даттанган жок. 7-8 августтагы Кой Таш окуялары боюнча материалдарды изилдеп кээ бирлеринин жыйынтыгы менен тааныштым. Ал эми психиатриялык экспертизанын жыйынтыгын көргөн жокмун, ошондуктан бул тууралуу эч нерсе айтып бере албайм, деди адвокаты. Белгилей кетсек, Алмазбек Атамбаев 2019-жылы 7-8 августтагы Кой Таш окуяларынан соң камакка алынган. Учурда Атамбаев 8 эпизод менен шектелип, УКМКнын тергөө абагында. Кой Таш окуясы боюнча 12 киши шектелүүдө, кылмыш иши 50 томду түзөт. Путин Медведевдин ордуна талапкер сунуштады. Россия президенти Владимир Путин премьер-министрдин кызматына федералдык салык кызматынын жетекчиси Михаил Мишустиндин талапкерлигин сунуштады. Бул тууралуу Кремльге шилтеме берип РИА Новости жазды. Владимир Путин Михаил Мишустин менен кызматтык жолугушуу өткөрүп, өкмөт башчылыкта сунуштады. Анын макулдугун алган соң талапкерлик тууралуу сунуш мамлекеттик думанын кароосуна жөнөтүлдү деп айтылат макалада. Эске салсак, кечээ 15 январда Россиянын Дмитрий Медведев жетектеген өкмөт отставкага кетти. Бул кадамын Медведев Путиндин демилгеси менен Конституцияга киргизилип жаткан өзгөрүүлөргө ылайык өкмөт президенттин тийиштүү чечимдерди кабыл алуусуна мүмкүнчүлүк берүү тилеги менен түшүндүрдү. Трамп Эрдоган менен Иран, Сирия жана Ливия маселесин талкуулады. АКШнын президенти Дональд Трамп 15 январда түрк мамлекет башчысы Режеп Тайип Эрдоган менен телефон аркылуу сүйлөштү. Анда эки өлкөнүн лидерлери Ирандагы, Сириядагы жана Ливиядагы соңку кырдаалды талкуулаганы кабарланды. Бирок анын чоо жайы, кандай чечим кабыл алынганы тууралуу маалымат берилген жок. Жакынкы чыгыштагы абал өткөн апталарда Ирандын таасирлүү генералы Касем Сулеймани Багдадда өлтүрүлгөндөн бери курчуп жатат. Буга Тегерандын украиналык жүргүнчү ташыган учакты кокусунан атып алганы да кошул ташыл болду. Москвада 14 январда Орусия менен Туркиянын ортомчулугу астында өткөн Ливиядагы жаатташкан тараптарды жараштыруу жараяны үзгүлтүккө учураган. Анда Эрдоган Ливияда генерал Халифа Хафтардын армиясы эл аралык коомчулук тааныган улуттук ынтымак өкмөтүнө чабуулун уланта турган болсо, Туркиянын сазайын берерин эскерткен. Ливияда 2011-жылы өлкөнү ондогон жылдар бою башкарган Муаммар Каддафи бийликтен кулатылгандан бери түрдүү куралдуу топтордун ортосунда ичара чыр-чатактын чубайы келет. Негизги тирешүүлөр Бириккен Улуттар уюму тааныган улуттук биримдик өкмөтү менен генерал Халифа Хафтар баш ийген парламенттин ортосунда жүрүп жатат. Ал арада Германиянын канцлери Ангела Меркель 19 январда Берлинде Туркиянын, АКШнын, Орусиянын, Британиянын, Франциянын, Италиянын жана Кытайдын лидерлери
министрлери менен жолугуп Ливия маселесин талкуулаганы жатат. Ага Бириккен Улуттар Уюмунун баш катчысы Антонио Гутерриш да катыша тургандыгы расталды. Оппозиция Путин өз бийлигин кеңейтүүгө кам көрүп жатат. 15 январда Федерация кеңешиндеги кайрылуусунда орус президенти Конституцияга өзгөртүү киргизүү тууралуу күтүлбөгөн билдирүү жасады. Путин баш мыйзамды өзгөртүп, президенттин айрым ыйгарым укуктарын мамлекеттик думага берүүнү сунуш кылган. Бул реформалар саясий системага, мыйзам чыгаруу, сот жана аткаруу бийлигине чоң өзгөрүүлөрдү алып келерин эске алып, Конституцияга өзгөртүү киргизүү тууралуу бардык маселелер боюнча референдум өткөрүш керек, деди Путин. Бирок ал референдумду качан өткөрүү тууралуу айткан жок. 2018-жылы президенттик кызматка 4-үнчү жолу шайланып келген Владимир Путиндин мөөнөтү 2024-жылы аяктайт. Серепчилер Путиндин реформасы бийликтен кеткенден кийинки учуруна даярдык болушу ыктымал экенин айтышууда. Орус бийлигинин башкы оппоненти Алексей Навальный Твиттердеги баракчасына Путин президенттиктен кеткенден кийин да өлкөдө таасирин жана бийлигин сактап калууга аракет кылып жатканын жазды. Путиндин кайрылуусунан кийин премьер-министр Дмитрий Медведев кабинети менен кошо кызматтан кетти.